Туугандар, ана үчтөгү. Кайсыл жерде? Көрүп. Тоодун үстү бар го. Атышып жатканда тажик аскерлери биздин айылдан өтүп, арттан келишти. Алар бизге жакындап келгендиктен, жакынкы салгылаш башталды. Болжол менен 3 саат атыштык. Тигилер аткан снаряддын сыныгы мага жана бир балага тийди. Биз кансырап атыша албай калганда, Кулатбек Абдисамат уулу: «Экөөңөрдөн кан көп кетип жатат, ылдый түшкүлө», — деди. Тоодон ылдый шыпырылып түштүк. Ылдый түшкөндө калган үчөө атышып жаткан. Жарым сааттай атышышты. Биз сайдын ичинде жатканда ачуу үн чыкты. Ошондо аларды курчап келип, атып салган болушу мүмкүн. Сайдын ичинде 8 саат жатып, анан айыл тарапка жөнөдүк. Тажиктер тороп келген, алар дагычы, алар да тороп чыгып барыптыр. Аркы жагын атса берки жагы, берки жагын атса аркы жагы, аябай катуу чабуул болуптур. Чабуул болгон, туруштук берген, жакшы туруштук бергендер. Балдар дагы аябай жакшы туруштук берген, бирок күч жок бизде, күч барбай, жардам барбай, байкуш дос ошол жакта окко учуп калды. Туугандар, ана үчтөгү. Кайсыл жерде? Көрүп. Тоодун үстү бар го, тажиктин мектебинин үстү, начальный үстү. Биз шээрде уже тажиктер чыкканда, тажиктер менен атыштабыз. Ой, элдер келген экен пасха машиналары менен, ошолорго айтып коюңуздар: эй, үчтөгүлөр кийин каяктар экен, кайтып кетсин.